Ассалому алейкум, туугандар! Бүгүн 29-февраль 2024-жыл. Ош шаарындагы драма театрында жарманке башталды, айыл чарба жарманкеси. Айыл чарба жарманкеси 29-февраль, 1-март күндөрү болот. Ошондуктан бүгүн келе албай калгандар эртеге келсеңиздер да болот. Помидор уруктар, Түркиянын уруктары экен булар. Бир упаковкасы 500 сом, 25 грамм. Түрлөрү аябай көп экен. Кайрат Бекзат Асыловдун фермердик чарбасы. Эки жашар ангус бука экен, живой вес 600 килограмм дейт. Бул жаңы ачма. Булар эт багытында. Уруктун түрлөрү. Эртерээк гумин быйыл 100 сом кымбаттаптыр былтырга караганда. Кандай деп? Колдонуп көргөнбүз эже. Колдонуп көргөнбүз. Колдонуп көргөнсүз? Ооба, ошол үчүн көрүүнү сурадым да. Өтө жакшы. Билген адамга өтө жакшы. YouTube'да дагы бар, Telegram'да дагы бар мен. TikTok музыкалар токтоп турган маалда. Ачылышы боло элек, ачылышы эми болот окшойт. Аба ырайы суук болгонуна байланыштуу эл бүгүн азыраак. Корготулган жемиштер белек катары даярдаштыр. Ушундай берсеңиздер да болот экен. Эже, бунун баалары канчадан? Жок, кичинеси чыгарбай атат. Баалары канчадан булардын? 800дөн, кичинеси 500дөн, чоңу 900дөн. Мына гүлдөрчү? Гүлчү? Гүлдөр 1,5. 1,5. Визитка алсаңыздар болот. Кийинчерээк заказ болсо жаза бересиздер. Ушул номерлерге байланышып заказ берсеңиздер болот экен. Сумалейди нече миң деди, сумалейди? 250. Вообще шоколадный. 1,5. 1,5 экен. Адресиңиздер кайсы жакта? Ак-Тилек городской больницанын жанында, мечит тарапта. Даник Мир деген магазин. Башка магазиндерден деле тапсаңыздар. Аселге чычык Бешке 5-6 точкада бар шаардын ичинде. Бар кургатылган. 52 бересиң. 430 акция болду. Антипамиот. Минералдык жер себепчикси бар экен. Карбамид, суперфосфат, ямафос, калий хлористый, амафос, суперфосфат, цинк, афу, аммиачная селитра. Бунун составында азот, фосфор, калий. 10% азот, фосфор, калий, 26дан 2% алтын күкүрт, 3% неме бар, темир бар. 50 килодон да. Бир каба 50 кило. Жаш көчөттөргө эмне салыш керек азыр? Эки жылдыктарга. Ушул Демофоз. Демофоздор. Демофоздор азыр 5 элемент бар. Азот, фосфор, калий, алтын күкүрт, темир. Ошондо Бар жогу бар буда. Ошондо Жумшартып коет да жерди. Жумшартат да. Бу айттым го, буда фосфор, калий, алтын күкүрт, темир. Бир керектүү нерсе бар да, 5 элемент бар. Канча граммдан салыш керек ошондо? Жашына карап. Көчөткө болот. 2 жылдыкка канча салган? 200 граммдан салса болот. 5 жылдыктарга 500, 600, 10 жылдан жогору уже 1 килограммдан 1,5 килограммга чейин салсаңыз болот да. Мындай. Туугандар, көчөттөргө Диамофос сунуштады. Көчөттөн радиусунбу? 2 жылдыктарга 200 граммдан баштап салыш керек дейт, жашына карап. Көлдүн түрлөрү да аябай көп экен. Эже, гүлдөр канчадан бул жакта гүлдөр? Мыналар 250ден, мыналар 300дөн. Булар 250дөн экен. Бул жактагылар 300 сомдон. Ушулар 300дөн. Данасы. Булар лимон. Лимон. Лимон, лимон. Limon qanchadan ekan? Bular 600dan beryapmiz. Mana bittasi. Qizim, ikkita olyapsizmi? Bitta. Көчөттөр да аябай көп кириптир. Кокон гиластар канча, кокон гилас? Кокон гилас 220 сом. 220. Бул кайсыл жактыкы? Ишеничтүү местный Обункайдыкы. Местный? Көбүрөөк алсаңыз, поледон казып беребиз. Воловой 3. Воловой 3 бычий глаз деген. Мына эмесинен. Бул канча? Сабак узундан экен да. Кичине болуп калган муздагандан кийин. Свежий бышканда жоон болот монда. Азыр эгеси каны. Беребиз азыр кесип. Алманын кирпсондук сорту бар экен. Багылма. Көбүрөөк алсаңыз, поледон өзүбүз казып беребиз. Визиткаңыз барбы? Визитка бар. Визитканы берсеңиз. Бар. Казып беребиз. Ушул номерге байланышсаңыздар болот. 220 сом дейт килосу. Оптумга. Бий алманын эң чоңу 800 граммга чейин болот. Бий алмалар канча? Бий алма 220 сом. 200. Ал деле 220 экен да. Көчөттөрдүн баары эле 220бы? 220, 180, 150тери да бар. Байланышып сурап көрсөңүздөр болот, кимге кандай нерсе керек болсо. Анжи шабдолу, шабдол нектарин дейт. Ысфра көрүк. Көчөттүн баардык эле түрү бар экен. Мындан эми көрсөтүп берем. Болду. Аватар жүзүндүн шактарынан келиптир. Мынге туугандар. Бүгүн ярмаркадан тапсаңыздар болот муну деле. Шактарды алып, ушундай банчкага салып коюш керек экен. Анан мындай болуп тамыр алат дейт. Андан кийин горшокко салып олтургузса, мынакей андан кийинки көрүнүш уже жалбырак чыгарып калган. О, заказдар менен көрсөтүп коюң, заказдар өтө. Бул жакта бүт заказдар менен келиптир. Нокенге дейт. Оштун өздөрүнө. Именно бул оштогулардыкы. Бишкек нарындыкы аркада. Бул белгилүү багбан Табакал аканын жүзүмдөрүнөн ишеничтүү. Assalomu alaykum, men Tavakkal akaning balasi bo'laman. Tavakkal akaning balasi. Tavakkal akaning balasi bo'laman. Bugun yarmarkaga keldik. Bugun zakazlarimiz o'ta ko'p ele, tug'anlar. O'shaga kichkina konsultatsiya olaylik deb otamni vaqti yo'q, bu yoqda konsultatsiyalar berib o'tadi. So'rashib o'tadi, boshqa qilib o'tadi. Bizni qarapayim el foydalansin deb harakat qilib, buni 99,9 garantiyasi menen avatar жүзүмдөрдү өзүбүздү карапайым элде ham болсун деп арзан, сапаттуу, жакшы кылып бератабыз, туугандар. Ошого окшош кызматтар керек болсо кеңири эле чалгыла, жазгыла, кайрылгыла, колдон келишинче кызмат кылып беребиз. Дагы TikTok'та, YouTube'да ham Баксыры деген каналдары бар атамы. Кирип прямой эфирлер болот, суроолорду берип чалсаңыздар болот. Ошо, дагы кандай суроо? Бул шакталгандан кийин кандай кылып, эмне кылабыз? Азыр биринчисин кырктыңыз, а? Азыр дагы бир алиге мына жаңы аватар шахы, бу көчөткө кичине калыныраак кетет. А эми буну кыйыштырганы ham болот. Кыйыштырганы эң жуукасы кетет. Кыйыштыра турган кайсы бир адамдын үйүндө жүзүмү боло турган болсо, ошо жүзүмгө мынаны кыйыштыра турган болсо, туугандар, Алла насип кылып, Кудай буюрса, буюл мөөбөсүнү узуп туруп аватарды жесе болот. Бир жылда эле? Бир жылда эле, ошол Бул жыл эле. Шактан кыйшылабы же бүчүрдөнбү? Бүчүрдө өзүнөн эле кыйшылат. Бүчүрдөн. Бул биздики өзү бак сыры деп, ошо бакты сырын эле ачып таштайбыз. Бул көпчүлүккө айтылынбай турган сырлардан бир сыр. Алла ыраазы болсун, көп. Ошондой сөздөр. Мынаны көчөт кыла турган болсо, туугандар, астыны кыркып туруп, мынаны өзү ылык сууга, телефондор тынбайт деңизден, мынаны өчүрүп турабыз, мындай баса турган бир идишке салып, ылыгыраак суу мындай толтуруп, бир саат, 2 саат тура турган болсо, мына кичине суу тартып алат. Андан кийин мынаны мындай процессте линия кылып туруп, туугандар, линия кылып туруп салып коебуз. Мына дамыр алганы аракет кетип атат, мына нөлдөн аракет кетип атат. А эми бул 25 күн үй ылыгыраак боло турган болсо, 20 күн, суугураак боло турган болсо, 25-30 күнгө келгенде, а мен көрсөтүп атам, 30 күн болуп калганда мындай болуп дамыр алат, туугандар. Буну дамыр алгандан кийин биз эмне кылабыз десе, дамыр алгандан кийин мындай түбөккө өткүзөбүз. Түбөккө өткүрсө, мына көктөйт, туугандар. Көктөсө, бул уже 100% даяр көчөт болот. Буну кийин күндөр ысыганда, примерно майдын ортолорунда жерди казып туруп, мына тупурагы менен олтургузсак боло берет. Отургузуп коелот. Ошо менен бир көчөт бүттү. Даяр. Кандай кичине үйдө оору бар. Кийин монтаж кылып коесуз. Рахмат, тууган. Бул Табакал аканын номерин дагы калтырабыз, силердин номериңерди неме кылабыз. Алла ыраазы болсун. Кимге маалымат керек болсо, байланса болот экен анда. Болду. Рахмат. Темасын билесиздер, могу жака жазылып турат. Айыл чарбасынын, өзүңүздөр билесиздер, айыл чарбасынын климаттын өзгөрүшүнө ылайыкташуусу боюнча гана тема боюнча ушул өткөрүп атабыз. Анда иш чараны баштаардан мурун биз ушул биздин Кыргыз Республикасынын гимни менен баштасак иш чарабызды. Коноктор, бүгүн аябай жакшы күн, ушул фермерлердин майрамы деп дагы бир жолу айтып атабыз. Бул чындыгында майрам. Бул иш чарага ушул сиздер өзүңүздөр билгендей, биздин Ош шаардык мэриясы аябай чоң жардам берди жана ушул Кыргыз Республикасынын президентинин Ош облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлчүлүгүнөн дагы биздин өкүлдөр келип отурат. Андан сырткары Кыргыз Республикасынын суу ресурстары, айыл чарба жана кайра иштетүү, өнөр жай министрлигинен дагы Бишкектен конокторубуз бар. Анда ошол коноктордон баштаардан мурун ушул уюштуруу иш чарасын, ушуну күндөп түндөп ушул сиздерге ушундай иш чараны уюштуруп аткан окутуу жана кеңеш берүү борборунун өкүлдөрүнө сөз берсем биринчи. Бул уюмду билесиздер, 25 жылдан ашык ушул сиздерге дыйкандар менен тыгыз байланышта иштеп жатышат. Ошол окутуу жана кеңеш берүү борборунун өкүлү Сатыкулова Бактыгүл айымга биринчи сөздү берсем, келип баштап берсеңиз. Кутман күн, урматтуу катышуучулар, баарыңыздарды биздин жарманкеге кош келипсиздер. Бул иш чарада биз дыйкандар менен айыл чарбасына кызмат көрсөткөн жана айыл чарба каражаттарын сунуштаган партнерлор менен жолугуштуруп площадкасы деп ойлойбуз. Жаңылайда турат. Бак-Дөөлөт фирмасынын көчөттөрү экен, бар. Силер кайсыл жактан алып келесиңер көчөттөрдү? Көчөттөрдү кайсыл жактан алып келесиңер? Турциядан келет. Бүт бар Турциядан. Ишеничтүү, ооба. Кадимки эмелерден жол берилет. Пол карлы көчөттөр. Бактар бар. Мен пол карлы ушундай болду. Биз алып өттү. Чоң болгон. Ушул сүрөттө көчөттөрдүн бүт баарын алып келишет экен. Көчөт. Канча, бир жылдык көчөттөр келеби ошондо? Ооба, бир жылдыктар келет. Немелер, баалар кандай болуп калат? 4 доллардан. Бүт баары 4 доллар. Көчөттөр сатылабы ошо? Бизде эмелер кымбатыраак келет. Калгандары бүт баары 4 доллар. Гилястарчы? Гилястар ошо 4 доллардан келет. Мына сикена сорту чаңдаштыргангабы же ал? Жок, булар чаңдаштырылган эмес, өздөштүрүлгөн да. Өздөштүрүлгөн. Мына Кордиар эгина өзүн өзү чаңдаштырабы анда? Буларды чаңдаштырганга дагы отдельный сорттор келет чаңдаштыргангачы. Ала бериң, ака, мына сизге. Бактылет фирмасынын номерлери, байланышып заказ кылсаңыздар болот. Реал органик деген. Буклеттен алып аласыз. Тууган уруктар менен бөлүшөсүз. Мунун ичинде визиткалар да бар. Бул жаңы чыктыбы? 2019дан бери алып шашпай таанышасыз. Кыргызстан өзүнүкү. Кыскача маалымат берип кое аласызбы? Составында эмнелер бар? Мен берейин маалымат. Мына бул эмеде Реал органик. Реал органик деген фирма экен бул жак. 100% органикалык жер семирткич. Ата мекендик өндүрүшчү Реал органик. Ол эмеге микрофонго алган, муну талаачылыкта колдонулат, багбанчылыкта колдонулат. Ар бир эмеси, колдонмосу буклеттерде жазылган, ошо буклеттерден ала кетсеңиз болот. Бул ошо тооктун, уйдун кыгынан жасалган жидкий удобрение да, чачылат, подкормовой чачылат, тамыр аркылуу, листовой аркылуу чачылат. Бул жерде бүт маалымат ичинде камтылган. Анан агрономдун кеңеши менен бул жакта колдонсоңуздар болот. Адресиңиздер кайсыл жакта? Кайсы жакта болсок болот? Бул жакта бизде өкүлдөр бар, ошолор аркылуу биз байланышып айылга жөнөтүп турабыз. Сиз мисалы азыр айылды айтсаңыз, мен жазып алайын. Кайсы айылга кандай.